25-сентябрь — Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил күнү. Мындан туура 31 жыл мурун, тагыраак айтканда, 1989-жылы 23-сентябрда кыргыз тили мамлекеттик тил деген статуска ээ болуп, ошондон бери бул күн өлкөбүздө тил майрамы катары белгиленип келет. Андыктан баардык мекендештеримди бүгүнкү улуу майрамы менен чын дилден куттуктап кетмекчимин. Майрамыңыздар менен! 23-сентябрь — мамлекеттик тил күнү. Тил — улут байлыгы. Баарыңарды тил майрамы менен куттуктайм. Кыргыз тили өнүгүп өсө берсин! Урматтуу кыргыз элим, 23-сентябрь мамлекеттик тил майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Элибизде тынчтык болсун, молчулук болсун. Кыргыз тилин сыйлайбыз, сүйөбүз, кыргыз тилинде сүйлөйбүз. Элин сүйүп жарытпайт дешет. Ошол үчүн эне тилибизди, кыргыз тилин сүйөйлү, кыргыз тилинде туура сүйлөгөндү үйрөнөлү. Майрамыңыздар менен! Саламатсыздарбы! Сиздердин мамлекеттик тил майрамы менен куттуктайм. Кыргыз тили. Айткылачы, досторум, кыргыз тили эмне керек? Улут тилин билели деп айткан сөзгө эмне себеп? Кыргыз тили жашап турса, биз чыныгы улутпуз. Ата, апа деген сөздөр бар үчүн биз улутпуз. Дүйнөдөгү бардык элдин ыйык көркөм тили бар. Ошол тилди сыйлаш үчүн опол тоодой дили бар. Кыргыз тили бизге керек, биз кыргыздын уулубуз. Эне тилин сактай билген жаңы доордун муунубуз. Саламатсыздарбы! Сиздерди мамлекеттик тил майрамы менен куттуктайм. Сулуу сонун тоолор мейкин, сыкырасын баскан эркин, булак суусун булгай көргөн, муза көргөн, токой көргөн, табияты тааный билип, ыйык сезим кармап бийик, айыл, кала өнүн ачса, алма, алча, өрүк тигип. Мен сенин кубанычыңа төрөлгөнмүн. Тыңшасам жан терметер ырларыңды.